Салам баардыгыңыздарга, урматтуу катталуучулар! Мен кайрадан Кара Суу базарындамын. Идиш аяктардын, жалаң сыр идиштердин бааларын бүгүн сиздерге билип берем. Чайнектер канча? Чайнектер 400 сомдон. Россияныкыбы? Российский. 400 сомдон. Булар розница ценасы. Мына катарлар баары эле 400 сом. А бул чайнектер, чай демдеген? Мыналары 250 сомдон, 1 литр. Мыналары 350 сом. 1 литр 250, чоңдору? Литри 350 сом. 1,5 литр 350. Буларчы, чоңдору? Булар 2 литрликтер 380 сом. 2 литр 380 сом. Бул чайнектер? 250 сомдон 1 литр. Булар жалаң 1 литр экен. Мына мен тартып аткан 250 сомдон экен. Мына чоңдору 380 сом азыркы эле, 2 литри. Бул чайнектерчи? Булар 2 литр, булар 400 сомдон. 2 литри 400 сом экен. Мына кол челекчи кичине? 350 сом. 350 сом экен. Чайнектердин түр түрү бар экен, цветтери. Мына бааларын уктуңуздар, 400дөн. Мына жашылдар 400. Ушулар баары эле 400 да, ушул катар. Мыналар 600 сом, украинский чайнектер. Мына жашыл, ачык жашыл, анан кийин мына темный синий 600 сомдон, украинаныкы экен, украинаныкы. Буларчы? Булар 3 литр, булар российский чайнектер, 450 сомдон. Российский 3 литрлик чайнектер 450 сомдон экен. Мынакей, ушул катар 3,5 литр 400, 450 сом, Россияныкы. Российский. Российский чайниктер экен, мындай кооз сүрөттөрү менен. Мына чайниктерчи? Булар 450 сомдон. 450 сомдон экен. Серый, мындай клубника сүрөттөрү бар, 450 сом розница ценасы, Россияныкы. Кастрюльдарчы? Алар набор, алты предметтүү наборлор 2000 сом. Алты предметтүү наборлор 2000 сом дейт. Бул жерде эки, үч кастрюль барбы? Үч кастрюль, эки чайнек, бир мискасы. Үч кастрюль, эки чайнек, бир мискасы менен. 2000 сом. 2000 сом экен розница ценасы. Эки расцветкасы бар экен, көк гүлдөрү менен жана мындай жемиштин сүрөтү менен. Чоңдору канча? Чоңдору украинский 40 литрлик бактар 1600 сомдон. Мына 40 литрлик украинский бактар 1600 сом экен бирөөсү, а? Ооба. Үстүндөгүсү российский 40 литри 1500 сом. Үстүндөгүсү 40 литр экен, үстүндөгүсү дагы российский 1500 сом экен. 1600, 1500 сомдон. 20 литрликтердин гүлү барлары, мына сары менен көгү 1000 сом. Сары менен көк 1000 сомдон экен. 20 литрби? 20 литр. 1000. Гүлү жоктору 950 сом. Гүлү жоктору болсо 950 сомдон экен. Мына күрөң, анандай фиолетовый, гүлү жоктору 900 сом, а ар бири. Бул розница ценасы. А бул кастрюльдар? Булар антипригарный наборлор 2000 сом. Антипригарный набор дейт, 2000 сомдон экен. Канча, үчөө да? Төртөө. Мыналарбы? Мына жашылдар төртөө экен, 1000. 2000 сом. 2000 сомдон экен, антипригарный экен, үстүнө тамак тартпай турган. Жанындагычы, клубника? Клубника 1800 сом үчөө. 1800 дейт үчөө. Үчөө 1800, а? Үчөө 1800. Булар антипригарный 2000ден. 2000ден. Мына чайнеги менен, мына лимон. Бул да 2000 сом. 2000ден экен, үч, төрт, төрт, а? Төрт. Төртөө 2000. Жанындагычы? Мына жанындагы үчөө. Кара. Булар 3000 сом. 3000 сомдон экен. Бул каяктыкы, Россия? Булар российский. Российский экен. Крышкасы стекло. Крышкасы стекло, 3000 сомдон экен үчөө. Мына көк дагы? Булар 1500дөн буягы. А, будан бул жагы болсо 1500 сомдон экен. Мына көк, лимон, мыналар үч наборлор 1500 сомдон экен. Антипригарный мечта казандар 2000ден. 2000ден экен. Бул кичинекей болсо 1900дөн экен. Сковородкаларчы? 1600 экен, а? 1600, 1650. 1600, 1650дөн экен. Блинницалар канча? Блинницалар 250, 300 сом. Чоңураактары 300, кичинекейлери 250 сом экен. Россия бул дагы, российский. Мына эмелерчи, ковштар калай? 180 сом. Алюминийлер 150 сом. Алюминийлер 150, а эмелерчи, сырлар 180 сом экен. Челектер канча? 470 сом. Мына үчөөчү, набор 1500. Мына үчөө 1500 экен. Мынакей, сыр табактар болсо, кичинекейи 300, астындагы чоңу 600 сом экен. Мынасы 500 сом экен. Мыналары клубника 500 сом. Сыр табактар канча? Клубника. Аларбы? Ушулар. 20 литри 650 сом. 20 литри? 650 сом. 20 литри 650 сом экен сыр табактар. 16 литри 550 сом. 16 литри 550 сом экен. Кичинекейичи, үстүндөгү? 400 сом. 400 сом экен. Булар деле ушундай, э, ценасы? Наркылар 450 сом. Мына жашыл, сары табактар канча? 450 сомдон экен, 12 литр. Кичинекейлеричи, мына? 7 литри 350 сом. 7 литрлери мыналар 350 сом. Кичинекейи? 300 сом. 300 сом, 250 сом. Манты казандар баардыгы розница цена 1700 сом экен баардыгы. Бул контейнер идиш базарындагы Омат, экинчи ряд. Телефон номери бул жигиттин? 0500. 0500 менен? 11. 11. 12 20. 12 26. Ушул жерге келип ала берсеңиздер болот. Каналдан алыстабаңыздар, катталып кетиңиздер.